Азат, бул эмнеси? Биз жанагы Ыйсаны койгон жерди таптык. О, той экен да, кана, жейли. Чыга элек курттарды санабай тур. Алар али бул чоң таштан өтүп, мүрзөгө жол табышы керек. О, бирок анын жыты бул жака да жетип жатат. Анын өлгөнүнө 2 күн болду. Сонун той болчу да, ай. Кечигип калдым, достор. Эмне кээримди билбей жаттым. Макул, мен учушум керек. Жер титирөө. Мүрзө тарапта болуп жатат. Жо, Томпок, уч, Томпок, уч! Томпок, эмне болду? Эй, эшик ачылды! Томпок, эмнеге туруп калдың? Ал. Эмне, дихлофос чачылдыбы же шапалак көрдүңбү? Анда 103кө чалыш керек. Жок болуп кетти. Жок, өлүктөр өзүнөн өзү эле туруп кете бербейт да. Томпок. Ал чын эле өлүк болчу. Жытын сезип жатам, бирок ал тирилип кетти. Анан тамак жокпу? Чымындан акылдуу бол, ойлон. Ыйса айткан: «Мен тирилүү жана өмүрмүн. Мага чыныгы ишенген адам өлсө да тирилет». Ыйса өлүмдөн да күчтүү. Өлүм менен баары бүтпөйт. Ыйса берген өмүрдүн чеги жок. Ыйса бул түбөлүк өмүр.